кубатбек жусубалиев Улақчы. аңгеме Атақты улақчы ергеш жепреген тамынын алдында жалғыз тағаршымын қатынна жудыр қойып, ішігіне ичигине оронгончо дуалға жөлөнүп күнгө жылынып отырды. ушу бар ақылы тамынын алдындағы соройгон екі талдын экөөнүн борын эчкилер кажып жеп кетишкендиктен уйдун жампасы менен калың кылып шыбап койгон ошол эки талдын ортосуна тартылган зымга илинген бир бага көк бир бага сарыға сарыга боелгон таар Бұл эле бул жиндинин алайдын талаасындай жетеп боек жетеби жетпейт бүт дүйнөнүн боегун чогултсаң дагы жетпейт муну билгенде жуудурбай өлөйүн деди ал ичинен кыжалат болуп жолдон топ топ болуп бака шака түшүп өтүп жатышкан улакчылардын кужурунан ого бетер делебеси козголду мунуң деги быйыл кургайбы өзү күнөөсүрөөк жерге илип койчу кайсыл жер күнөөсүрөөк деп корсулдады ал жанындагы эртеден бери өлүп алып кир жууп жаткан аялына жаныман тойдура турган болдуң шымың башыңдан калгыр ушуну менен жүз жолу бир жерден экинчи жерге которттурдуң окшойт эмне кудайдын күнү бир жерге жаман бир жерге жакшы тийет дейсиңби кудайым бизге окшоп алакчы дейсиңби баарына тең баарына тең деди катыны күйөөсүнүн шымын зымдан былкуп сулкуп алып тамга жөлөнгөн шатыга илип жатып катыны да жылаңач аш ашка тойго кийген көк карга шай көйнөгүн кийип алган эле коңултак галошунан кызыл ашыгы кызаңдап жүрдү Шай көйнөгү шамал болбосо да копол желбиреди адеп оңдонуп отургандыктан жука шайы неме көчүгүнө кыпчылып калган эле эргеш ушуну көрдү да парсылдап күлүп жиберди көйнөгүң кыпчылып калыптыр оңдоп алгын дагы комузуңду алып чыгып бер деди катынына парсылдап күлүп болгондон кийин жолдон өткөн улакчылардын бака шакасын уккусу келген жок комузун эрмектегиси келди бирок бир да күү билбейт эле доңуз сойду ит сойду деген бир күүсү бар торпок улак бекен деди эргеш катынынан ушинтип сурап койду катыны күпүйүп отуруп алып ушул күйгүздү дегиче үйгө кирип кеткенин көрсө да өзүнчө ушинтип сурап койду шымынын дали көк бага көк сары бага элегинен сары тамчылардан сарығы агып жатканын көргөндөн кийин эми анын али бери кургабасына көзү жетип түңүлө баштады бир заматта эмне кылар айласын таппай заманасы куурула түштү э катын кашектен коломтого улуу жагып туруп кактасаң кантет ошондо тезирээк кургайт беле дейм да деп кайра бұл ойынан жанды баары қатыны катыным буга каршы чыгарын ойлоду ойлогондой эле комузду үйүнөн көтөрүп чыккан катыны безилдеп кирди сенин сөзүңө кіріп тағы шымыңды өрттеп алып токмок жейимнби сенин шымыңды отко ба же киримди ба бүт айылдың кашегин чогултуп жаксаң дағы шымың кургабайт күпүйүп отуруп алып оозуна келгенин оттай берет экен эми бүгүн барбай койсоң хандыгыңдан түшөт белең ушул улак деп жүріп бір күнү арқа мойның алдыңда калат эй давид болду эми унчукпай койсо бажаңдап көп сүйлөп баратасың да деди эргеш чыны менен келіп. келип комузду катынынын бұл булкуп суруп алды да кайра шилтеп калды эргештин ачуусу чукул экенин билген катыны токмок жеп жүріп бир жолу жалтак болгон малдай қача берді. комуз тийген жок тепкеси ыргып кетти эргеш ушундай колуна эмне тийсе өлөр таларына карабай шилтеп калат тепкени алып бер деди эргеш ызырынып тып баслыған қатыны артына қылча кылчак қайра кайра кир жууганга отырды ергештен алымсынбай қалғанда да ұрмай урмай адаты бар эле өзің алып ал деді қатыны Озы бош айтты дай өз алып бер дейм деди эргеш комузун коомайлап Өзің алып ал деді қатыны Ақырын айтты Айтқаны угулган жоқ. ергешке қараған жоқ. комуз менен атып ура деп ойлоду кайра минтип ойлонгондон пайда жоқ екенін ойлады эргеш өзү айтқандай қомызға қараса эргеш болбой қалсын. эргеш аты өтсін, комузу менен атып ұрып қалды. Кейін 5-6 күн өткеннен кейін көңүлү кичине түзүгүндө кокусунан ушул жөнүндө ескеріп мынтип айтқан. Қа, ошонда тийбей ғана қалды да болбосо бір жерін сынат эле Бұл ергештен ошондогу итчилигиңди кечирдим дегени мынан келді, еркелеткен эле а болсо же ачуудан жоқ. же комуздан қатын айтқандай күүп күйүп отуруп қалды. ушундан кийин гана баятан бери көңүлүнүн түбүндө орун алган бир оюна биротоло кошулду да ордунан турду узак тартпасам да тамашасын көрүп келейин деди бая эле ушинтпей деди бул оюна кубанып койду кайра улактын башталып калганын ойлоп кыйласын өткөрүп жибергенин кыйла тамашадан кур калганын ойлогондо жаш баладай ичи ачышты эргештин турмушта эки эрмеги Бір кумары бар катын менен комуз Көкмөрі көкмөрү кумары кылчылбыр менен белім бууду баятан бері токулу бойдон окуранып жер чапчып тұрған тиштене қашқасын, тамдан жетелеп чықты да шарт минип жөнөп Жолдан құлпылан кулпуланып алармын деди ичинен мингенде кызаң дей түшкөн жылаңач буттарын көріп бир ойлонгондон ушинтип ойлоду катыны менен тарын таарынткан бойдон қалтырды экөөнү бир заматтын ортосунда унутуп калды эргешти жолдук ата бир нерсе гана кыжалат кылды ичигинин жүнү этин сайгылап кычыштырып мазесин кетирди барар барганча барып жеткенче картылдатып турманып барды эргеш жалгыз долонго жеткенде буердин эли көк бөрүнү дайыма ушуерде чабышат улакчылар бири бирине койдой ыкшалып буу чыгып турушкан экен так ортосунда көөдөнүнөн жылаңач жылаңбаш кемөөч салган карышкырдай камчысын туурасынан тиштеген алим сарыктын чамынып жүргөнүн көргөндө каны кызып барып токтоду кайнап турушкан экен деди алим сарык да түштүк кыргызга атагы чыккан улакчы болгондуктан анча мынча мындай жыйындарга келбей турган эргеш анын быякка башка себеп менен келгенин кулагы чалган былтыр ушундай кеч күз бир кар жааган маалда дагы бир чоң улакта жолугушуп сүйлөшүп калышканда сөздөн сөз чыгып отуруп Жақында жаш қатынға үйлөнгөндүгүн мақтанып айтқан эле эми азыр айтудан ошол жаш катын дагы качып кеткен имиш сарыққа калпчынын ким білсін бир жылдан ашық ешкім ким чыдабайт болса да чыдабайт деп айтышат алимсарык да бул жагынан эргешке окшоп даңктуу эле бирок эргешке кийинки катыны эмнегедир токтоп калды кембагал кэ кээде Гей гана төркүнүнө қашып кетип бир айлап эки айлап жүрөт да қайра келет мени өлтүрмөк болду кой дебейсиңерби бул жиндини деп ыйламсыраганда энеси эми бул узун жиндини кудай ошондой жаратып койсо кантет Емі эми башыңа түшкөндү өз мойнуң менен тарт балам деп кайра жөнөтөт айтуудан алимсарык ыдайыктуу катын издеп келген имиш эргеш ушинтип уккан алимсарыкты көргөндө эле башына ушу келди ушундан баштап эргеш алим сарыктан көзүн алган жок башкаларга карабады башкалар бир тең алим сарык бир тең эле анын үстүнө башкалардын баары маани ушу жердеги бүт жыйындын баары алимсарыкты гана карагандарын байкап камчысын кандай тиштегенин көк пыштысын кандай темингенин чачтарын устара менен жанкырдырган сокудай башынан булоо чыкканын шоргологон терин кандай арчынганын шыпырганын алаканы менен шыпырганын билеги менен шыпырганын билегинин дөңгөчтөй жоондугун манжаларынын кычкачтай шаадалуу экендигин койчу ар бир сая кетирбей айтып кобурашкандарын угуп жини келді. ичи тарыды өлөрчө кызганды ушинтип ачык ойлобосо да алимсарыктын ордунда азыр өзүнүн болбогонуна жамгырдай жааган мактоолордун өзүнө жаабаганына ичи ачышты ичи туз куйгандай ачышты эргештин жыйынга жини келди өзү болсо ушу жиндин мактоосуна бир жолу көнүп бир жолу ишенип алганы оюна да келген жок жөн эле мактайт десе мактап таң калат десе таң кала беришет экен да эмне кылып атат деги катындарга окшоп колдорун арбаңдатып атат деди жанындагы бирөөнүн ой атаң көр ой деген дұғы олы, атаң олы, қара карагыла дегенди угуп итиркейи келди чын эле ошол атаң көрү болот кара жакшылап кара деди ичи тарып кызганганынан өзүнүн атак даңкын улакчылык сыймыгын адемин унутуп койду карсылдатып тырманып койду карылдатып тырманганын жанындагылардын баары угушту о эргеш кирбейсиңби чурайыңа қолыңды салбай эргеш мұны кім айтқанын бурулуп қараған жоқ. Тұрманғанын ұғып көрүп алғанын ойлоп ичинен уялып кетті. бир бұға жені келді, келди унчукпай шарт бастырып кетті. Бұл элүү жаштагы жыындын эрке баласы ушу тапта өзүн ақмақтай сезді. Оқудан келатып эле көк бөрү болуп атканын көрүп бурулуп эргештин буерде пайда болгонун биринчи байкаган анын ар бир кыймылына көз салып кишилерден качып өзүнчө жалгыз турганын ар нерсеге жоруп эмнеге жөн гана карап тиштей қашқан үстүндө соксоюп отурганына эмне үчүн адатындай тонун чечип анан чаап келип өзүнө ыргытып бербегенине түшүн албай эргештин коңшусу көз азы кемпирдин жейилдин баары бир ооздон аташкандай көр кемпирдин 8-9 жашар небереси өзүнчө бушайман жеп жер бүткөндөн бери турган картаң жалгыз долононун тартайган туртайган бутактарында кожум кожум болып, чөккө таандардай чуркурашып учуп қонып, көкбөрүнү тамаша кылышкан жаш балдардын арасында ойго батып отурду ша акелеп эки үч жолы кыйкырып көрді. бирок атай укпастыгын кашында бастырып кеткенин көрүп башка кыйкырган жок эргечштин баласы жок жакын арада аш той улак болуп калганда аны аркасына учкаштырып дайыма өзү менен кошо ала барат тонун тиштек кашкасынын жабуусун кайтарып отургузуп коет да кайра улак бүткөндө учкаштырып ала кетет эргеш көңүлү жакшы болгондо улактан алган шубагасын бүт эле ага карматат ме сагырым көр энең шорпо кылып дейт а көпчүлүк кезде ал үмүт кылса да бербей өзү үйүнө алып кетет эми эргештин тонын алып келіп бербесіне көзі жетіп түңүлө баштады алимсарык аға да жаққан жоқ. Жанындағы жолдошторунун алим сарык бір ғана гана алимсарык жөнүндө сүйлөшкөндөрү Алим гана ғана анын да итиркейин келтірді. э таза қал эле тырбалаңды айт эргеш акем жанында болса шоона ише албайт элең деді. Сені қараған эч жоқ жок мактанбай эле деді. деди да алим сарықты карап отырғаны оюна келген жоқ өзінен өзі отыр эле ұлақтан қызығы тарқай баштады Ес тартқаннан бері дайма баш аяғына дейре тынбай қызығып карап отыр көк бөрісі, кээкээде қоқысынан эле ымыркай дүйнесі сусы жалт төгілген челектей бошқалып, аңғыра боп бошқалып, таянарға таянарга таппай соғышарға жо таппай қалғанда, ертең, эртең ертең же бір сүгіні, бір сүгіні бір сүгіні же анын аркы күні үйрүлөргө үйү жок Айрыларға алачыгы жоқ күндөрдүн биринде жо көк бөрү болот экен дегенди укса аңгырап бош калган ымыркай дүйнөсү қайрадан толып, бака шака түшүп таянарга тоо табылгандай кездешерге жоо табылгандай тезирээк таңдын атышын тезирек күндүн чыгышын зарыгып күттүргөн ичинен кудуңдуатып сүйүндүрүп ушунчалык бактылуу кылган дарыянын шарындай күүлдөгөн элдүү журттуу көкбөрү адыранын итиркейин келтіріп, же тиркейине тигенге да жарабай ел жұрт өлі үйүлгөн чымындардай же баягы биринчи кар алдында мектепке қышқы отынды арчаларды ташығаны еркек окуучулар еркек мугалимдер болушуп ешек төө минишип тоого барышканда көрүшкөн эргеш бөрдөйдүн айылда қара, көк сары кызыл масулақ улакы бар ошол эргеш бөрдөйдүн Аңге түшүп арам өлүп калган жалгыз уюнун тарпын жеп туюп алышкандыктан учалбай, койдой жайылып жүрүшкөн кузгундардай көрүнүп адамдардын бири бирине жөөлөшүп күчтүүсү күчсүздөрүн урдура коюшуп а тигинеси урдурганына да кайыл басмайлынын үзүлгөнүнө да кайыл эри менен кошо ооп түшүп аттардын туяктарынын алдында калганына да кайыл туяктарынын алдында калса да аттар адамды тепселешпей турганын эргечтен уккан күү дуду түшүп турушкандарына кайдыгер гана көз учунан карап турду эмнеге мынча жанталашышат эмнеге умтулушат деди өлүккө деди анан кайра торпоктун деп өзүн өзү оңдоп тактап койду бул кокусунан пайда болгон кайдыгерлиги эргештин жөн гана карап тургандыгынан балдардын баары каяктагы бир башка алыс жактан келген боккор алимсарык деген неме жөнүндө гана кеп кылышкандарынан Әлем сарықты мақтанғандарынан ұлам екендігін, егер ұшы тапта ергешіға чаап келіп, тонын таштап келсе анан адатындай тіште қашқасы менен жыйынды бұчақта жарып күрсе, мұның барын заматта унутарын Қайрадан қызғып көрі баштарын өзі біліп турса да мойыны алғысы келген жоқ. Өлік чағаш, Өлікті тартыш деді. кеткиси келді. анын үстүнө курсагынын балдар айтқандай ичегисинин өзіліп баратқанын сезді. кыштын күндөрү чөнтөгүнө курут салып алат же карга көмүп коет анан мектепте келатканда жейт кээде таппай калат иттер уурдап жеп кетишет өтүгү тайгалак кар менен басканда күчү көп кетет курсагы тез ачат азыр болсо кар жок кыш түшө элек ал ушул тапта бирөөнүн жоо сайгандай айкырып кыйкырганын укту бул кыйкырган алим сарык эле алим сарык улакты жерден эңип алып жама басып көк бұштысын жалға қойғылағанча топтон жойлып шығып баратқанын көрді. алимсарык сарық үйдей таранчыға тиген чак челекей түшүрді. Топты жарып шыққаннан кейін, чоң ұлақшылардың расмесін қылып, жиынды аралатып айландырып бір чапты да эч қармашпағанын көріп, көк бұштының озын мөрөйгө көздей бурду мөрөй жалғыз долон эле бир чоң шамалдай гүлік чум қара аттың үстіне чымчыктай конгон кичинекей кыяктай арык чал өлүп тирилип жалынып артынан эрчип жүрдү айланайын алимсарык балаңан айланайын алимсарык катыныңдан айланайын алимсарык бир ашырып кой деди алимсарык ага карап да койгон жок шамалдай чумкар ат минген чал көзү азиз кемпирдин небересинин таятасы эле кемпири шамалдай чумкар ат таятасы үчөө бир тамда жашашат бир бурчунда шамалдай чумкара айгыр түндөлөрү экөөнө чырактын да кереги жок шамалдай чумкара айгырдын көздөрү чырактай күйөт чыртыйып эч ким менен сүйлөшпөйт көргөн бакканы шамалдай гүлүк чум кара ат үйүндө башка тиш чукурга бир нерсеси жок кемпиринин көйнөгү да жок кеткиси келди кайра көргөн көзүнө ишенбей туруп калды ой эмне үчүн тонун чечпейт деди ал бир ойлогондон Бір ойлогондон ушинтип ойлоду Ергеш торпок қып қызыл чоң торпок екен. Екі болдып чирене тартып сарықты тап жылдырбай тұрды. көзү ази невересі қуанғаннан, кубанганынан жашасын деп кыйкырып тура қалам деп жалғыз оның башынан жерге түшті. «Тақымға баспайсың баспайсыңбы деді ал учуп баратып Ергеш кичинекей коңшусунун кеңешин ұққандай, ішігін шарт чечип улакка екі колдоп кычкачтай жабышты Тақымға басты алимсары кулакты алдырып жиберди Гөз азы кемпирдин небереси уучуп барып ордунан турганда улакчылар кыраан күліп күлүп жатышкан эле ал элеңдеп эч нерсеге түшүнгөн жоқ. чоң ұлақшылардың расмисин топ аралата чаап жүрген ергешті көрді. артынан қолаған ешкім жоқ жок эле эргеш жалгыз чаап жүрді. Ұлақшылар аттарының жанына өбектөшіп, ооп жыгылып күліп жатышты энеден туума эргештин жүзүнө қарап, ылдый жағына қарағандан қорқты. Емне болгонун түшүндү да оң жак чыканагы жерге чыканагы менен тийди сынып кеткендей ооруганынанбы же башкаданбы ыйлап жиберди Ай эргештин артынан бир гана баягы таятасы жалынып жалбарып айланайын эргеш катыныңдан айланайын эргеш балаңдан айланайын эргеш чочогңдан айланайын эргеш бир ашырып кой бир қой деп қуалап жүргөнүн көргөн жок чыгарманын аягы үн коштоп аудиолоштурган эрнес кыяз